Ассалому алейкум, Ош Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяткер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагында турабыз. Кыргыз Атадан ак жолдон өрт өспүрүм чыгат экен, чекчейген. Кандай өспүрүм болду, ак жолдон маалыматты сурап, сиздерге жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар. Ак жол, ассалому алейкум! Ассалам, Расул ака. Саламат, ден соолук жакшыбы? Жакшы, ака, тынч, өзүңүз? Чекчейет го жаныбар. Ака, өспүрүмдүн зору келди, ака. Өспүрүмдүн зору келди. Ооба. Эми бул өспүрүмдүн маалыматын берүүдөн мурда, 2 күн мурда «Олигарх» деген ат чыгардың эле, бир кара ат, ошол ат. Ака, олигархты чыгарып эле саттым. Чыгып эле сатылды. Чыгып эле, бир аз эле минуттардын ичинде сатылды. Доставка кылып бердим, куту колу таза, ден соолугу таза тапшырдым. Тигилер рахмат деп. Көрсөтүп, рахматын ат айтып алып жетти, калышты. Рахмат дедим, айтып, атты алып калышты. Өспүрүмдүн өртү келиптир, жаныбар, а? Ака, өспүрүмдүн өтө өртү келди. Цвети өзгөчө, ака. Темир көк, кара. Ооба, кудай кааласа, кийин барып таңга көк болот, хандар минчү ат болот, хан деп кличка коюп койдум, ака. Хан деп койдуң? Ооба, хан деп кличка коюп койдум. Хандар, падышалар минчү ат болот депти. Итти карам, талаанын тартым, ака. Төрт казыгы, туяктары таза, а? Төрт казыгы кара туяк, ака. Кара туяк. Туяктары дагы өтө. Башы дагы баягындай мындай как келе экен, мындай эмеси жок. Көкүрөк. Башында бир кесим эти жок экен деп тиктоктордо жүрөт го. Бул айткандай да, кудай кааласа, как келе. Кабак чайын экен, э? Ака, Наракка. бүт айландырып тартып коюң, аркасын. Бастырчы мына чатпаяктарын. Бул тавролору жүрөбү? Ооба, ака. Токтотчу мындай эми. Тавролору бар экен, а, жаныбар? Эми жеринде, ака, мысы бар. Бул эми каерден келди? Каердин жылкысы түбү? Бул өзү Бишкектен келди. Таза кандуу деп Бишкектен келген. Бунун келгенине көп болду, ака. Таза кандуубу? 4 айдай, 4 айдан дагы ашып калды окшойт. Ошодон бери эле турат үйдөчү. Ондо жашы кандай болуп калды мунун, Акжол? Бунун жашы негизи бул келгенде ошо 1 жаштан сал өткөн деп келген эле. Азыр эми олордун айтуусунда ошо полторашка эсепте да, эми олар айткан боюнча. Ондо кечки тай экен эле да. Кечки тай деп берген. Анан өзү негизи немеге караганда, жылга эсептегенде кунан. Жылга эсептегенде кунан, бирок айына жете элек. Айына жете элек. Эми мына тиштерин тартып койгон, ака, мынакей. Майда тишек. Ооба, тиштери майда, ака. Майда тиште экен, э? Ооба, мына. Мына. Даже мунун жакшы толо элек, тиштеринен ака, тиштери. бери. Кашкасы бар экен. Хан деп койдуң. Хан деп эле өзүм, кудай кааласа, хандар минчү убакыт болот, бийлер минчү деп эле коюп койдум. Өзү курч баягындай нерсе экен, э? Зият, машалла, мына көрүп турасыздар. Ден соолугуна, жеп ичишине жооп буюрса. Ака, бул эми почти энчидей эле болуп калды го эми. О, канча болду го? 4 ай. 4 айдан дагы ашып кетти. Бою канча чыгып калат эми? Бою 1,58, 60 менен 55тин ортосу. 57, 58 ошондой, 60ка жетпейт. Мен мындай өзүмө Азоо, а? кыштым алуу. Ооба, азоо. Минге эмес, азоо. Өтө Кай азоо. курч, корс нерсе көрүнөт го. Корс. Эми мунун баасын канча коесуң? Мойнулары да узун, сыны келишкен эме экен, э? Ооба, жакшы тайлардын баасы дагы эле жакшы болот. Пулун дагы эле жакын эле. 2200 доллар, ака. 2200 доллар. 2200 доллар. Сүйлөшүүлөр кеми болот буюрса. Сүйлөшүүлөр болот, ооба, кеми болот, сүйлөшүүлөр болот аз-маз. Эми номерлериңи айтып өтсөң. 500 менен, ака. +996 500 менен 33 33 00 00 91. 91 номери менен байланышасыздар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар.